Жалпысынан, дүйнөбүздү дүрбөтүп, каргашалуу вирус бизди каптады. Үрпөйбүздөн бул сыноого жеңилип, үмүттүн зор тийип турсун аптабы. Дартты бүтүн жок кылууга жан үрөп, дарыгерлер даа издеп күрөшөт. Жаман оору калгычакты жайланып, үйүбүздө олтуралы байланып. Китеп окуп, саякатка чыгалы, бүт дүйнөнү келсек болот айланып. Эзелтеден эркке бекем тайбаган эстүү элбиз, уюткусу бар түптүү. Эрежени толук сактап үйдө эле, эч кимибиз бузбайлычы тартипти. Түптүү кыргыз түндүгүбүз бириксин, жашоо үчүн күрөшөлү баарылап. Тазалыкты, тартипти да сактасак, түбү менен бул оору да арылат. Дагы чыдап, эрежени сактасак, дүйнөбүзгө бейпилдиктин гүлү өсөт. Акыл калчап аткаралы милдетти, жоготууга ушулчулуу илдетти. Жашоо бизге бир берилчү белектей, жадыбыздан чыгарбайлы бул кепти. Көчөлөбөй үйдө болуп оболу, эртең үчүн күч кубатка тололу. Жакындарың жаныңда да, башкысы мындан ашкан бакыт өзү болобу? Адаттарды таштап, жөнсүз дүрбөгөн, келечекти көрүү үчүн бүрдөгөн. Атың өчкөр, бул оору да сестенсин, аткаралы бүт шарттарды сүр менен. Сураналы Жаратканга жалынып, калат бир күн дартка даба табылып. Сабыр сактап, үйүбүздөн чыкпасак, сактайбыз биз өлкөнүн да жанын да. Бир аз чыдап, бул оорудан кутулсак, бизди жаркын күндөр күтөт алдыда.